Саламатсыздар бы, Назар ТВ-нин көрөрмандары, жаңылыктар топтому менен таанышып алыңыздар. Кыргызстанда аскер кызматына көзгө чакыруу башталды. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын коргоо иштери боюнча мамлекеттик комитетинин маалымат кызматы кабарлады. 11 сентябрда Чүй облусунда жана Бишкек шаарында аскерге чакырылгандарды узатуу аземи болуп өткөн. Ушундай эле иш-чаралар республика боюнча өткөрүлүп, 3000ден ашуун адам куралдуу күчтөрүнүн кошундары менен аскер бөлүктөрүндө кызмат өтөшөт. Ага ылайык, быйыл коронавирус кырдаалына байланыштуу аскерлерди узатууга жакындары келген жок. Кыргызстанда 18 жаштан 25 жашка чейинки курактагы жигиттер сөзсүз милдеттүү же альтернативдүү аскерди кызмат өтөсү керек. Чакыруу үстү-үстө жылдын 30-ноябрына чейин уланталат. НАСА айдан кен казуу менен алектенүүчү компанияларды издөөдө. Американын аэрокосмикалык НАСА агенттиги айдан алып келинген 500 граммдык үлгүлөрдү 15 000-ден 25 000 долларга чейинки баада сатып ала тургандыгын маалымдады. НАСА башчысы Джим Бирденстайн айдан алып келинген үлгүлөр келечекте ишке ашыруучу иштер үчүн технологияны өнүктүрүүгө колдонула турганын айтты. Ошондой эле тажрыйбаларыбыздын негизинде кийинки чоң кадамды таштаганы жатабыз. Ал Марска космонавтарды жөнөтүү аракети деди. Аталган аэрокосмикалык агенттик маанилүү компаниялар менен түрдүү программаларды чогуу иш алып барып келет. Бирденстайн аталган компаниялардын ай боюнча казуу иштерин кабыл алышарынан үмүттүү экенин баса белгиледи. Токтогул районунун аймактык ооруканасынын дарыгерлери COVID-19 менен күрөшүүдө эч кандай шарттар түзүлбөгөнүн айтып, президентке кайрылуу жасашты. Урматтуу президент, урматтуу саламаттык сактоо министри, биз сизге ушул видео кайрылууну жөнөтүүнү чечтик. Биз Токтогул районунун аймактык ооруканасынын дарыгерлери COVID-19 инфекциясын кабыл алып иштедик. Вирус жуктургандарды биздин оорукананын жандандыруу бөлүмүнө алып келип жаткырып коюшту. Эч кандай шарттар каралган эмес. Ошол себептүү 6 медкызматкерге коронавирус жугуп калды. Токтогулдун администрациясынын уюштурган ишинин айынан баарыбыз ооруп калдык. Бизди үйүңөргө кеткиле деп мажбурлап жатышат. Ооруп атып үйгө кантип барабыз? Үйдө балдарыбыз бар. Буга карата текшерүү жүргүзүңүздөрдү жана алардын үстүнөн мыйзамдуу чара көрүңүздөрдү талап кылабыз, деп видео кайрылуу жасаган дарыгерлер. Окумуштуулар коронавирусту өзү аныктай алган бетка ойлоп табышты. Бул тууралуу Stribes Times басылмасы жазды. Маалыматка ылайык, беткаптын ичиндеги датчиктер адамдын абалы, дем алуусу, жүрөгүнүн согушу, кычкыл тек, кан басым менен дене табы тууралуу маалымат топтойт. Андан кийин акылдуу беткаптагы маалыматтардын бардыгы уюлдук телефондогу тиркемеге жөнөтүлүп маалымат чыгат. Ал эми ден соолук боюнча көрсөткүчтөр жарым саат сайын жаңыланат. Датчиктер электрондук болгондугуна карабастан аларды жууп, ал тургай бир беткаптан экинчисине такса болот. Датчиктердин сырты толугу менен нымга туруктуу болуп саналат, дейт смарт маскасынын ойлоп табуучулары. Мындай маска алгачкы ирет 36 долларга баланар айтылат. Бирок окумуштуулар жапырт сатыкка чыкканда анын наркы төмөндөп, болжол менен 14 долларга алса болорун болжолдошууда. Өлкө боюнча 144 медицина кызматкерине бир жолу төлөнүүчү 200 000 сом мөлчөмүндөгү компенсациялык төлөмдөр берилди. Бул тууралуу коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Ахматова билдирди. Ошондой эле пандемия учурунда каза болгон 21 медкызматкердин үй бүлөлөрүнө 1 миллион сомдон тапшырылды. Өлкөдө коронавирус жуктуруп алгандардын саны азайып калганы менен эпидемиологиялык кырдаал толук турукташ элек. Азыркы тапта өлкөнүн ооруканаларында 514 бейтап коронавирус жана өпкөнүн кагынышынан дарыланууда. Ал эми үй шартында 2165 адам дарыланып жатат. Ушуну менен бүгүнкүгө арналган жаңылыктар топтому соңуна чыкты. Аны алып барган Кумара Сагыналиева болду. Саламатта туруңуздар.